Биздин тема жаратылыштагы туруктуулук деген теманын үстүндө бүгүн ой бөлүшөбүз. Туруктуулук жаратылыш комплекстери үчүн механикадагы кыймылсыз же статикал абал дегендикке жатпайт. Жаратылыштын туруктуулугу белгилүү бир абалдын салыштырмалуу өзгөрүлбөй динамикалык тең салмактуулукта сакталышы. Экологиялык тең салмактуулук айлана чөйрөдөгү жаратылыш антропогендик системанын öz mezgiline tiyişeli belgülü kasiyetlerinin saktalışı. Aymaktık jaratılış komplekslerinin turuktuluğu aların alğaçkı kasiyetlerinin joğutpu inerciyası. Misal üçün, ala turgan bolsok, jer şarındagı en birinci turuktuluk bu planeta. Planeta gün sistemasında özünün uğunda миллиардтаган жылдардан бери айланып келүүдө. Жер планетасынын спутниги бул ай, бул бири-бири менен тартылуу күчүндө турат. Демек, бул дагы планеталык деңгээлдеги туруктуулук болуп эсептелинет экен. Экинчи туруктуулук бул географиялык калык. Жана биз айтпадыкпы? Бул алгачкы касиеттерин жоготпоо инерциясынын туруктуулугу деп. Экинчи географиялык калып бул жер шарындагы 6 материк. Бул Евразия материги, Африка, Түндүк Америка, Түштүк Америка, Антарктида жана Австралия материктери. Демек бул материктердин туруктуулугу. Бирок кандайдыр бир деңгээлде материктер туруктуу деп айтабыз, бирок бул материктер биз билебиз географиялык калып материктер дедик. Андан материктерди алсак, материктер кандайдыр бир деңгээлде туруксуз, анткени биз билебиз жер шарында мында миллиардтаган жылдар мурда бир гана Пангея деген материк болгон, ал экиге бөлүнүп, андан кийин алар азыркы Лавразия жана Гондвана болуп, азыркы мезгилдеги материктерге айланганда, демек жанага айткандай, бул өз касиетин жоготпоо инерциясы. Бул материк деген касиетин жоготкон жок, бирок формасын өзгөрттү. Андан кийинки туруктуулук бул жаратылыш зоналары. Жаратылыш зоналары күндүн нурунун натыйжасында түндүктөн түштүктү көздөй өзгөрөт дагы, булар дагы туруктуулук эсептелинет. Анткени түндүктөгү муздак аба массасынан экваторду көздөй чыкканда, бул жерде туруктуу өсүмдүктөр жана жандуу жаратылыштар пайда болот экен да. Андан кийинки туруктуулук бул рельеф. Рельефтагы бул кандайдыр бир деңгээлде туруктуу деп эсептейбиз, себеби ал формасын өзгөртөт дагы рельеф деген касиетин жоготпойт. Андан кийинки бул ландшафт. Ландшафт деген белгилүү бир территориянын жаратылыш комплекси болуп эсептелинет, жана өсүмдүк жаныбарлар. Географиялык аймактык жаратылыш комплекстери же геосистема вертикалдык жана горизонталдык байланыштарга ээ экендиги белгилүү. Вертикал боюнча кеткен геосистемада компоненттер аралык байланышта туруктуулуктун өз ара иерархиялык реттери бар да, бул географиялык калыпта. Мисалы үчүн бийиктик алкактуулук. Бийиктик алкактуулук. Бул өйдө жогорулаган сайын өзүнүн туруктуулугун сактап, ындыкты таманынан баштап чокусуна чейин өзгөрөт. Мисалы үчүн, бул температуранын өзгөрүшү дагы бул туруктуулук болуп эсептелинет экен. Туруктуулугу төмөн башка компоненттерге толугу менен башыген геосистеманын компоненти бул жаныбарлар дүйнөсү болуп эсептелинет экен. Өсүмдүктөрдүн туруктуулугу жаныбардыкынан жогорураак болот экен. Демек, өсүмдүктөрдүн туруктуулугу жаныбардыкынан жогору. Эмне үчүн жогору? Анткени өсүмдүк бирдей шартта, бирдей температурада, бирдей нымдуулукта өсүп өнүгө берет. Ал эми жаныбарларда айрым учурда суук болгондо, же болбосо
өрт болгондо булар кырылып жок болушу мүмкүн экен да. Жалпысынан биологиялык компоненттердин туруктуулугу тышкы таасирлерге туруштук берүүсү анча күчтүү эмес. Ошондуктан жаратылышты коргоого муктаждык сезиле баштаганда эле биринчи болуп жаныбарлардын андан кийин өсүмдүктөрдүн проблемалары чыгып келген. Бул горизонталь боюнча кеткен гестимада туруктуулукта өз ара иерархияга ирекке туруктуулук төмөнкү таксономиялык даражадагы ландшафтардан жогорку таксономиялык даражадагы ландшафтарга карай айырдат. Мисалы, азыркы шаарлардын геосистемасы өзгөчө, чөл жана жарым чөл зонасында жайгашкан Бишкек сыяктуу шаарларда табигый жаратылыш комплекстеринен дээрлик эч нерсе калган эмес. Бардыгы адам баласынын жашоо шартын жакшыртуу багытында өзгөргөн. Регионалдык деңгээлдеги геосистеманын туруктуулугу жогорураак жана ал адам баласынын катуу таасиринде да туруштук бере алат. Эң жогорку турук планетардык геосистема бул географиялык калып, эң жогорку туруктуулугу менен айырмаланат. Географиялык калыпка биз билебиз, географиялык калыптын бул атмосфера, литосфера, гидросфера, биосфера. Бул жогоруда айтылгандай, жаныбарлар менен өсүмдүктөрдүн жаратылыш комплекстеринин ичинде тышкы таасирлерге туруштук берүү мүмкүнчүлүгү аз бөлүгү өзгөчө жаныбарлар дүйнөсү. Алгачкы коомдун адамдары деле эч кандай техникасы жок, жалаң эле жөнөкөй найзасы мал сайгычтар, чокморлор менен куралданышса да өзлөрү жашаган аймактагы кээ бир жаныбарлардын түрлөрүн кырып жок кылууга кудурети жеткен да. Куралдын улам жакшырышы, адам баласынын санынын өсүшү, жаныбарлардын санынын кыскарышына жана кээ бир түрлөрдүн жаратылыштан таптакыр жоголуп кетүүсүнө алып келген да. Мисалы, маамант, жүндү, керик, зор бугулардын жоголушу алгачкы коомдун адамдарынын аракетинин натыйжасында болгон. Демек, жаныбарлардын жоголушу дагы адамдын коомуна жараша болот экен да. Жаныбарлардын жоголушу эң биринчи кезекте адам коомуна жараша болот экен. Адам коомуна жараша болот экен. Ал жаныбарлар жоголгондон кийин алардын эсебинен жашаган жырткычтар да жоголгон. Эгерде бир жаныбар жоголсо, алардын натыйжасында башка аны менен жан сактаган жаныбарлар жоголгон. 1741 жылы Берингдин экспедициясы салмагы 3,5 тоннага жеткен деңиз уюу же стеллер уюу деп аталган жаныбарды биринчи жолу тапкан 1741 жылы. Стеллер уюу деп болсо деңиз уюу. Анын салмагы 3,5 тоннага жеткен. Азыркы кезде жаныбарлардын ал 27 жылдан кийин деңиз уюларынын тукуму курут болгон. Азыркы кезде жаныбарлардын жабыркашы жалаң эле аңчылык кылуудан эмес, тигил же бул популяциянын жашоо шартынын бузулушунан да болуп жатат. Мисалы, түндүк Казакстандын батыш Сибирдин талаасындагы дың жерлеринин өздөштүрүү талас ууру байбактын тукумун кескин азайткан. Арал деңизинин согулуп баратышы анын туздуулугун кескин арттырып, белгилүү туздуулукта көнгөн балыктардын тиричилик шарты бузулуп, алар жок болуп кетишкен да. Окумуштуулардын эсептөөлөрүнө караганда 1600 жылдан бери азыркы күнгө чейин такыр жоголуп жана жоголуп коркунуч турган жаныбарларды төмөнкү эмеси таблицасы түзүлгөн да. Биринчи кезекте балыктардын азыркы кезде 23 түрү жоголгон. Түрү таптакыр жоголуп кеткен. Жерде сууда жашоочулардын 2 түрү жоголгон. Рептилиялардын
21 türü жоголгон. Ал эми канаттуулардын канаттуулардын 113 түрү жоголгон. Сүт эмүүчүлөрдүн 83 түрү жоголгон. Бул жоголтуулардын баардыгы эле адам баласынын чарбалар аракетинин натыйжасында деп айтууга болбойт. Ар бир аймактын жаратылыш комплексин өз алдынча ал аймакта ээлеген өсүмдүктөрдүн жаныбарлардын ар түрүнүн салыштырмалуу туруктуулуктары бар. Бирок туруктуулуктун даражасы ар биринде ар башка. Мисалы, мезозой замандагы динозаврлар табигый өзгөрүштөрдүн негизинде кырылып жок болушканда, демек бул туруктуулуктун дагы бир себеби болуп эсептелинет экен. Өсүмдүктөрдүн жана жаныбарлардын туруктуулугунун негизги биологиялык заттар айланышынын жана энергиянын агымынын үзгүлтүксүз жүрүшүн түзөт экен да. Демек биз бүгүн балдар силер менен туруктуулуктун негизги компоненттери менен тааныштык. Бул жер бетиндеги жүрүп жаткан баардык процесстердин жана кубулуштардын энергетикалык негизин бул күн нуру түзөт экен. Күн нуру түзөт экен. Күн нуру бул жер шарындагы баардык процесстердин туруктуулугунун негизги фактор болуп эсептелинет экен. Мына бүгүн биз балдар силер менен жаратылыштагы туруктуулук жөнүндө маалыматтарды алдык.